Машалла, мына досумду таптым, мына досумду таптым. Эмне, кайсы кинодон көрдүм деди? Аят 1-2де. Аят 1-2де. Аят 1-2-3төн көргөн. Ай, машалла, машалла. Мен абдан, мен өткөндө силерди көрүп эле бияка келдим, зыярат кылып коеюн деп, силерге жолугуп кетейин, бир туугандарыма, акыреттик досторума деп, машалла. Рахмат, рахмат, ака, рахмат. Даватка элдер келсин, иншалла. Эй, мына карачы, акырет деп жүрөбүз баарыбыз. Бул дүйнөнүн байлык, бийлик, мансап, жанагы кресло мресло, акча ерунда. Мына бактылуулук могу жерде, мына бактылуулук могу жерде. Эгерде бактылуулук могу жерде болбосочу, мына могу жерде болбосо, могу шейхтерге эмне азап, айтсаң, айтсаңар, эмне азап, эмне азап, мына айтсаңар, эмне азап эле. Ушинтип убара болуп, тартып келип, тетип өзгөндөн бери, таксыр, моундай жүктөнүп, ушундай убакытты, акчаны, малды, жанды мындай курбанчылык кылып, ушул жака келип, эмне азап эле, айтсаңар, эмне азап. Бул акыйкат да, бул бактылуулук динде экени, мына акыйкат экен, мына хак көрүнүп турбайбы, мына. Айтыңызчы, атыңыз ким? Алтын Руслан. Руслан, э? Руслан. Алла жолунан чыгып атган да. Алла жолуна чыккыла. Бул жолго чыккан бактылуу болот да. Бактылуу экен, бул жолго чыгыш керек. Алла жолунан чыгып. Ойлоңула, достор.